Алгачкы жылдыздар. Бактылуулук дорунда жылдызы жаңган 10 миңден ашык азаматтар. Алар Расулуллахтын мейкининде жаңган алгачкы жылдыздар эле. Эң башта ал пайгамбарыбыздын ардактуу колуктусу, исламга чейинки сыпаты тахира. Мындайча айтканда аруу, таза. Исламга киргенден кийинки сыпаты болсо кубра. Мындайча айтканда улуу. Намазда пайгамбарыбыздын артындагы сапта жалгыз турар эле. Курайш уруусунун эң байы жана тектүү үй бүлөсүнүн кызы, момундардын энеси, Ахлу байттын урматтуу тайнеси, бейиштеги аялдардын эң фазилеттүүсү. Себептер ааламында пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи ва саллям жападан жалгыз таянычы. Жүрөгү пайгамбарыбызга болгон сүйүү менен толуп ташкан. Жан дүйнөсү таптаза, гүлдөй назик. Баш тамгар менен аталган эң улуу кол жеткис аял Азирети Хадижа. Апасы менен кошо исламды кабыл алган пайгамбарыбыздын аялуу гүлдөрү. Алар Рукайя, Зейнеп, Гүлсүм, Фатима өзүнчө айтып өткөз дастан. Пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи ва саллям көкүрөк күчүгү. Ал атасына энидей жакын. Пайгамбарлык милдет күндөрдөн дүйшөмбү күнү ыйгарылды. Ал болсо шейшемби күнү ислам динин токтоосуз кабыл алды. Пайгамбарыбыздын агасынын уулу, Илим шаарынын ачкычы Хасан, Хусайндын атасы, Фатиматуз Зухранын түгөйү, от майданын тийип турган күнү, Хайдару Каррар жана Асадуллах намынын ээси, Олиялардын атасы, момундардын имамы Хазирети Али радиаллаху анху. Болгону 15 жашында жаш чырпык. Өз ата-энесинен пайгамбарыбызды бийик койгон. Эркиндикке чыгарылган кул. Мута согушунун дастанга айланган шейити. Пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи ва саллям алгачкы жылдыздарынын көргүн келсе, мына ал жылдыз Зайд ибн Харис. Пайгамбарлардан кийинки адамзаттын эң фазилеттүүсү Айша энемиздин атасы. Тирүү кезинде тозок отунан кутулуп, бейиш менен сүйүнчүлөнгөн. Үңкүрдө дос, хижратта жолдош, Каусар булагында шерик. Этикатта эң алдыңкы сапта жоомарттыгы менен астына ат салдырбаган. Фазилеттүү жана сыпайы. Нур толгон жүрөгүндө Аллахты эскерген. Сыддык наамынын ээси Хазирети Абу Бакр. Хамама аттуу аялдын уулу, өзү да апасы да күң. Үнү асмандын 7 кабатын титиреткен булбул үндүү. Кызыл кумдун үстүндө, дөөдөй таштын астында, өлүм менен жашоонун ортосунда Аллах бир деп жан талашкан. Пайгамбардын азанчысы Хазирети Билал. Көргөн түшү аркылуу ислам динин тапкан. Түшүндө атасы алоолонгон отко түртөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям болсо дал ошол учурда куткарып калат. Мына ушинтип чыныгы жашоого ойгонуу башталат. Артынан аялы Умайна айым да динден өз насибин алса, өз атасы динден насипсиз. Аталыктан баш тартып, өз баласын кечип, азап үстүнө азап көрсөтөт. Ал мындан кийин Ухайханын уулу эмес, ал эми баары жогу менен исламга тийишелүү. Алгачкы исламды кабыл кылган жигиттердин катарында Азирети Халид ибн Саид. Эки нурдун ээси, мындайча айтканда Зин Нурейн. Нурдун бири Рукия, бири Гүлсүм. Кадырбарктын ээси пайгамбарыбызга 2 жолу күйөө бала болгон. Бай, жоомарт жана гыйба боюнча үммөткө өрнөк. Дүйнөдө жана акыретте Аллах Расулунун жакын досу. Шейит каны Куран кетебине түгүлгөн. Эң кызыгы, андан периштелер да уялып, гыйба тартып турган момундардын амири Азирети Осмон. 15 жашында жаңган дагы бир жылдыз. Алгачкы жолу жакшы жетелек болсо да, Аллах Расулу үчүн кылыч курчанып,
согушка аттанган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ар бир пайгамбардын вазири болгон. Менин вазирим ушул жигит деп буйруган. Анан дагы аны өлтүргөн адамга тозокко барарын кабарлагыла деп буйруган. Пайгамбардын бейиштеги дагы бир кошунасы болгондон кийин ал жүрөктө кайгы муңга орун болмок беле. Ошол жүрөктүн ээси Зубайр бин Аввам. Ысымын Аллах Расулу алмаштырды. Хабашистанга жана Мединага көчүп барган, 3 жолу мүлкүнүн жарымын садака чапкан. Ухуд согушунда 21 жараат алып бутунан айрылат. Көктө да, жерде да инсандардын эң ишенимдүүсү, бейишке белектер менен кире турган Аллахтын кулу, ыйман ааламындагы жылдыздардын бири, Афтын уулу Азирети Абдурахман. 17 жашында ислам ааламына көз жарган жылдыз, атам да, апам да сен үчүн курман болсун деген жалгыз жылдыз. Иранды колго алган Фатих, же болбосо Батыр. Ага эгер сен ушул диниңден кайтпасаң, мен оозума бир тиштем тамак жебейм деп ант ичкен, апасына 1000 жаның болуп, ар бирин бири-бирден берсең да, мен бул динимден такыр баш тартпайм деп көгөрүп туруп берген Ваккастын уулу Азирети Саад. Дагы бир 12 жашында ислам ааламын айдын кылган. 7-чи атасынан пайгамбарыбызга тектеш жоомарт бай. Ухуд согушунда Аллах Расулуна карата атылган окту колу менен тосуп, колдору жарааттан бырчаланып, денесине 80ден ашкан жараат алган эле. Жер жүзүндө жашаган шейит наамынын ээси. Бейиште пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи ва саллям дагы бир кошунасы. Ал Талха бин Убайдуллах. Ага Аллах рахмат тартууласын. Меккенин эң жарашыктуу бай жигити. Мединага эң алгач көчүп, өз мекенин дин үчүн таштап кеткен биринчи мугалим. Пайгамбарыбызга окшош. Ухуд согушунун асабасын көтөргөн жана шейит болуп, көмүлөрдө сөөгүн кепиндегенге кепин да жок. Ухуд тоосунун этегинен Аллахка карай шейит болуп учуп кеткен Азирети Мусаб бин Умайр. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям таянган бекем таянычы. Арыстандын да жүрөгүнүн үшүн алган, согуш талаасына конгон периштелерди да таң калтыра жанын аябай салгылашып, аягында Ухудтун боорунда аяусуз жараат алып, пайгамбарыбыздын жүрөгүнө көк таштай кадалган агасы Азирети Хамза. Акыйкат менен караңгылыкты ажыратып салган Фарух, адилеттүүлүктүн өрнөгү. Аны байкаган шайтан да жүрөгү козголуп, бара жаткан жолун алмаштырган. Аллах Расулунун 2-чи халифасы, жүрөгүнө коркунуч да кире албаган, жер жүзүндө исламды колун узарта жайган. Адамзат анын атын укканда тиз чөгөлүп башын ийген Азирети Умар. Бактылуулук торунда жылдызы жанган 10 000ден ашык азаматтар, алар Расулуллахтын мейкининде жанган алгачкы жылдыздар эле.